Assalomu alaykum, hurmatli tezkalardan görüşleri, bizden kattaluvchilar, oşondoy ele uy satıp aluvchilar. Bugün biz sizlerge Ош шаарынан сатыла турган дагы бир үй тууралуу маалымат бермекчибиз. Аталган үй Ош шаарынын борборунда, борбордук көчөсү болгон Масалиев көчөсүндө жайгашкан 53-үй. Мен болжолду даректе айта турган болсом, бул үй ушул Домбытадагы Масалиев көчөсүндө, бул жакта Маматалиева клиникасы, андан кийин Блесс сулуулук салону бар. Мына ошол салондун артындагы 53-үй биз айтып жаткан квартира. Же болбосом мына ушул жол менен түз чыгып барып, сол тарапка бурыласыздар. Мына ошол жерде биз айтып жаткан 77-нчи сериядагы 2 бөлмөлүү үй сатууга коюлууда. Мына ошентип биз Масалиев көчөсүндөгү 53-чү үйгө келдик. Бул үй ошол кыштан курулган кирпичный дом же болбосо 2-нчи кабаттагы үйгө келдик. Эмесе биз үйдүн ичине баш койго турган болсок, силер менен тааныштырайлы. Үй ээси биздин жаныбызда, саламатсызбы? Үйдү сатууга коюп атасыздар. Биз эмесе үйдүн ички ремонттору абалдар боюнча тааныштыра турган болсок, негизи ремонтту качан кылдыңыздар? Жаңы эле жасалгандай го? 1 жыл болду. 1 жыл болду, жаңы кылганыңыздар. 1 жылдан өтүп калды. Өзүңүздөр баа берсеңиздер болот, бардык эшиктери, обойлору, жалпы эле ремонттору жаңы жасалган жана ошол бойдон кир дебептир. Мындайча айтканда идеал десек болот. Эмесе биринчи биз ушул залга же болбосо конок үйүнө баш койго турган болсок, бул жер негизи кызыл фасондо жасалыптыр. Кызыл стол, кызыл обой, ошондой эле натюрный потолоктагы кызыл түстө экен. Телевизор коюлган бул жакта, алемби кондиционер ошондой эле, терезеси дагы бар. Бул үйдүн размери 5.5-3.5. Алемми полдорундагы карасаңыздар болот, атайын ламинатталган агыш түстөгү ламинат менен. Бардыгы жайында лампочка, светильниктер, андан четиндеги өзүнчө узорлор дагы мыкты дизайн менен жасалган. Биз сиздерди зал менен тааныштырдык. Эмесе андан кийинки бөлмөлөргө дагы баш койго турган болсок, бул 77-нчи сериядагы 2 бөлмөлүү үй. Ал эми бул жакта ванна, ванна менен туалет бир бөлмөдө. Бул жердин дагы жасалгасы өзгөчө, жаңы типтеги курулуш материалдары менен жасалган, кафелденген, жашыл, ат жашыл түстөгү. Ал эми потологу болсо кызыл түштөгү натюрный потолок экен. Жылытуу системасы, батарея бар. Бул жердин жылуу болушу үчүн дагы өзүнчө шарт түзүлгөн. Негизи ванна туалет дагы таптаза, идеал абалда экен. Бул жакта кухня, өзүңүздөр билгендей ашкана, узун формада жасалган. Негизи бул жактагы балконду дагы кошуп туруп узартып койгон. Мында кухня гарнитур коюлган. Кухнянын дагы өзгөчө ремонттук абалына баа берсеңиздер болот. Мына ушундай 3 катар фонус коюлуп, үстүнө фиолетовый түстөгү натижный потолок жана ошого окшоштуруп, өзүнчө бул жакка светильниктер дагы коюлган. Ал эми потолоктун четтери мына ушундай ак однотонный түстөгү потолоктор. Эжеке, бул кухня гарнитур калабы, кетеби? Кухня гарнитуру калат. Биз айта турган баанын ичинде ысык суу, муздак суу бардык шарттары бар. Кухнянын дагы полуна ушундай ламинат басылган ак түстөгү. Мен бул үйдүн ашканасы жөнүндө дагы өзгөчө сөз кыла турган болсом, бул жерде көрсөңүздөр, мына ушундай барный столго окшотуп ортосун бөлүп жасаган. Ал эми жалпы ашкананын узундугу аябай узун экен. Бул жерде нарагында тамак жасалып, оокаттар даярдалса, бул жерде ушул тамак иче турган жай дагы уюштурулган. Ал эми бул жердин периметри 9×2.5, узуну 9 метр, ал эми туурасы 2.5 метрди түзөт экен. Андан кийинки бул жакта уктоочу бөлмө. Уктоочу бөлмө дагы өзүнчө башка бир изумрудный түстөгүдөй түс менен жасалган. Обойлору дагы кымбат обойлор окшойт. Потолокко дагы баа берсеңиздер болот. Натижный потолок, светильниктери коюлган, люстра дагы өзгөчө, башкача дизайндагы люстралар. Ал эми үйдүн ремонту дагы жакшы. Мен бул үйдүн периметрин айта турган болсом, уктоочу бөлмө 3×3.5 экен. 3×3.5. Эшиктер дагы жаңы коюлган, заманбап стандарттагы эшиктер. Биз сиздерге үйдүн негизги ички абалы менен тааныштырып өттүк. Үйдүн жалпы метр квадраты 45 метр квадрат. Эмесе биз үй ээси менен сүйлөшүп, үйдүн баасын сурасак, бул үйдү канча деп атасыздар? 36 000 доллар.
2 бөлмөлүү үй Ош шаарынын центринде десек болот, бул Домбытадагы Масалиев көчөсүндөгү 53-үй. Ал эми болжолду айта турган болсом, Маматалиев клиникасына чыкканда солдогу ушул кирпичтүү үй экен. Негизи бул жерде бала бакча, отопление дегендер кандай? Садик? Бар, жок, центр. Бардык. Бар, жок, жок. Бала бакча, садик, клиника кошуна экен, а? Бар, бар. Негизи центрдон бул жерден алсаңыздар эч качан утурбайсыздар. Биз борбордук жылытуу системасына уланган Ош ТЭЦ-ке. Эмесе биз ушул үйдүн ээсинин телефон номерлерин сиздерге жарыялай турган болсок 0773 менен 11 11 32. Мына ушул номерлерге чалып, үй ээси менен байланышып, ушул Ош шаарынын центриндеги үйдү сатып алсаңыздар болот. Эгерде шаардан үй ала тургандар болсо, мына ушул видеону бөлүшүп, класс басып, ой пикирлерди комментарийге калтырсаңыздар болот.